Туугандар, дагы бир ирет эки ургач козуну көрсөтүп беребиз. Бүгүн биз кайрадан Кара Балта шаарынын Арал айылындабыз. Мына ушул экинчи чыгарылыш. Мына ушул эки ургачы дагы сатыкка коюлду. Кимдеки мына. Охой. Мына. Өтө эме экен, э? Талаада жүргөн козулар экен. Мына эки ургач козу, линия ушастик дейт. Кыскасы, жаш козулар экен. Канча айлык болуп калат? 7 айлыктар бар. 7 айлыктар экен мына. Кызыл козулар. Өтө эме экен, талаада жүрүп колдо кармалбаган. Кыскасы, ну, естественный мындай чыныгы турушун өзүңүздөр көрүп атасыздар. Взгляд дейт коет, естественный взгляд ты көрүп атасыздар. Мына. Оп, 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 оп. Секирип кетпесин, а? Секире албайт. Мына куйруктарын көрүп коелу ушундай да. Чочутпай. Открытый бар, открытый. Открытый куйруктар экен, а? Канча бойс? 75, 80. 80 го дейм, ойлор, 80ден эле. Эми өтө чоң козулар эмес, а? Примерно бойлору. Средний козулар. Кулактары бар, линиялары бар. А буларды канчадан коюп атасыз баалар? Дүң баасы 65 000. Экөө, а? Бул экөө отдельно сатылат. Отдельно сатылат. Булар да өзүңүздөр чалып сүйлөшө бересиздер, туугандар. Ушул экөө да сатыкка бар экен. Экран астында номерлерге чалып, өзүңүздөр дагы байланыша бересиздер.